Кинокомпания Коп Pictures тартуулайт. Фильм болуп эле жүргөн окуялардын негизинде тартылган. Чиновниктин бир күндүк жашоосу. Блин! Чиновник Ак үйдө. Урматтуу депутаттар, эй, келгиле, иштейли, Кыргызстандын экономикасын көтөрөлү, коррупцияны жоюш керек. Эй, бул иштерди биз кылбасак, ким кылат ыя? Эй, биз кыргызбыз го, патриот бололучу, элибиз үчүн, жерибиз үчүн ушул жерде туруп береличи. Эй, келгилечи, иштейли. Чиновник эл алдында. Айланайын эл журт, мына буюрса баары жакшы болот. Биз силер үчүн тиякта күндөп түндөп, кара жанды кар чуруп иштеп атабыз. Ой, мен эл үчүн дегенде өз жанымды да аябайм. Кыргызстан үчүн, элим үчүн мен ушул дүйнөгө жаралгам. Чиновник тойдо. Эй, мен деген Ботко бийдин тукумунан болом. Эй, мен ак сөөктөрдүн тукумунан болом. Эй, энең дурайындар, эй, менин аталарым эл башкарган, жер башкарган кишилер болгон. Эй, энең дурайындар, эй. Ошо.